Саламатсыңарбы, балдар! Бүгүн математика сабагы. Бүгүнкү тема: мисал, маселе иштөө. Сабагыбыз: математикалык аралдарга саякатка чыгабыз. Сабактын максаты: өтүлгөн сабактар боюнча алган билимдеринин үстүндө иштешет, маселе, амалдарды аткарышат, элестөөлөрү калыптанат, ынтымактуулукка, жаратылышты сүйүүгө тарбияланат. Балдар, анда баарыбыз Алтын балалык кемесине түшөлү, саякатка жөнөдүк. Балдар, биз математикалык диктант аралына келдик. Число, теманы жазабыз. Мисал, маселе иштөө. Математикалык диктант. Жадыбалды эске алалы. Жадыбалды жакшы билсек, бизге берилген тапшырмаларды оңой эле чыгарабыз деп ойлойм. Силер макулсуңарбы? Азаматсыңар. 2 менен 8дин көбөйтүндүсү — 16. 7 менен 6нын көбөйтүндүсү — 42. 4 менен 5тин көбөйтүндүсү — 20. 9 менен 9дун көбөйтүндүсү — 81. Азаматсыңар, балдар! Балдар, саякатыбызды уланталы. Биз маселе аралына келдик. Номер 971. Кыймылга карата маселе. Маселени көз жүгүртүп окуп чыккыла. Демек, бул маселеде автобус 2, 4, 6 саатта кандай аралыкты басып өткөнүн табуу керек. Ал үчүн үч чоңдукту эске салабыз: в — ылдамдык, т — убакыт, с — аралык. Азаматсыңар! Эми эрежелерди эстейли. В барабар с бөлүү 4, т барабар с көбөйтүү в, с барабар т көбөйтүү в. Бул маселени чыгарууда кайсы эрежени колдонобуз, балдар? Туура, с барабар т көбөйтүү в эрежесин колдонобуз. Азаматсыңар! Анда маселенин шартын түзөлү. Сен кандай түздүң? Туура, азаматсың. Эми чыгарабыз. 65 көбөйтүү 2 барабар 130 километр. 65 көбөйтүү 4 барабар 260 километр. 65 көбөйтүү 6 барабар 390 километр. Демек, автобус 65 километр саат ылдамдык менен 2 саатта 130 километр, 4 саатта 260 километр, 6 саатта 300 километр аралыкты басып өткөн. Жообу туура. Азаматсыңар! Балдар, саякатыбызды уладык. Биз аянтты табуу аралына келдик. Номер 972. Жактары 2 сантиметр жана 4 сантиметр болгон АВСД тик бурчтугун сызабыз. АС диагоналын жүргүзөбүз. Пайда болгон АВС үч бурчтугунун аянтын табабыз. Анда аянтты табуу эрежесин эстейли. Аянтты табыш үчүн узунун туурасына көбөйтүп, аны экиге бөлсөк, үч бурчтуктун аянтын келип чыгат. Аянтты кайсы тамга менен белгилейбиз, балдар? Туура, с менен. С барабар 2 көбөйтүү 4 бөлүү 2 барабар 4 сантиметр квадрат. Жообу: АВС үч бурчтугунун аянты 4 сантиметр квадрат. Азаматсыңар! Балдар, анда эмесе жандуу музыканын коштоосунда эс алып алалы. Бир, кир, эки, сеги, үч, күч, төрт, өрт, беш, меш, алты, жарты, жети, чеки, сегиз, семиз, тогуз, доңуз, 10, тон. Биз амалдарды аткаруу аралына келдик. Номер 973. Амалдарды аткарып, тууралыгын башка амалдар менен текшер. Мисалы, 415 менен 327нин көбөйтүндүсү 135 705. Бул мисалдын тууралыгын текшериш үчүн көбөйтүндүнү көбөйтүүчүлөрдүн бирөөсүнө бөлсөк, экинчи көбөйтүүчү келип чыгат. Текшеребиз. Көбөйтүндү 135 705ти 415ке бөлсөк, тийиндиси 327 чыгат. Силердики да ушундай болдубу, балдар? Анда эмесе туура. Калган мисалдарды ушундай тартипте аткаргыла. Саякатыбыз аяктап бара жатат. Анда эмесе үйүбүзгө кайталы. Балдар, бүгүнкү сабак силерге жактыбы? Мага да абдан жакты. Анда эмесе үйгө тапшырма алгыла. 142-бет, номер 977. Туюнтманын маанисин тап. Саламатта калгыла.